Derse bak. Саламатсыңар бы, 4-нчы класстын окуучулары. Кайрадан силер менен көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Балдар, бүгүн бизде кыргыз тили сабагы. Силерге жагымдуу маанай. Акылдуу балдар аз сүйлөйт. Акылы менен таап сүйлөйт. Зээндүү кыздар тынч отуруп билимдерин бүт топтойт. Кыргыз тили сабагына байланыштуу окуу китептериңерди, окуу куралдарыңарды, калем салыңарды даярдап алган болсоңор, сабагыбызды баштайбыз. Эле сабак. Келгиле балдар, өтүлгөн теманы кайталоо үчүн бул экрандагы тапшырманы аткарып көрөлү. Уңгу сөздөргө туура келген мүчөлөрдү туташтырып көрөлү. Бирок уңгуга мүчөнү улардан мурда эмнелерди эске алуу керек эле? Ооба балдар, уңгунун аякы тыбышына карата мүчөнүн башкы тыбышы өзгөрөт деген эрежени эстейбиз. Демек, жеке маанидеги уңгу сөздөрдүн аякы тыбышы үндүү менен аяктаса, мүчөлөр лар, лер, лор, лөр болуп уланат. Жеке маанидеги уңгу сөздөрдүн аякы тыбышы каткалаң үнсүздөр менен аяктаса, мүчөлөр тар, тер, тор, төр болуп уланат. Ал эми жеке маанидеги уңгу сөздөрдүн аякы тыбышы жумшак үнсүздөр менен аяктаса, мүчөлөр дар, дер, дор, дөр болуп уланарын эсибизге түшүрүп алгандан кийин бул тапшырмаларды туура аткарасыңар деген ойдомун. Келгиле анда балдар, уңгуларга мүчөлөрдү чогуу туташтырып көрөлү. Демек, Айбек мүчөсү тер болот. Айбек тер. Алма лар. Завод дор. Конок тор. Эжеке лер. Комус дар болот. Азаматсыңар балдар. Өтүлгөн теманы кайталап алгандан кийин бүгүнкү жаңы темабыз зат атоштун жөндөлүшү. Зат атоштун жөндөлүшүн эсиңерге түшүрсөңөр, зат атош сөздөрдүн аякы тыбышына карай жөндөлүшүн үйрөнөсүңөр. Туура так сүйлөгө машыгасыңар. Кийинки тапшырмага көңүлүңөрдү бурсаңар. Бул сүйлөмдөрдөгү суроолорго карата көп чекиттердин ордуна дарыя деген сөзгө тиешелүү мүчөлөрдү улагыла жана аларга кандай мүчөлөр экендигин аныктагыла. Силерге бир нече убакыт берейин. Мүчөлөрүн аныктап көргүлө. Демек, айылдын четинен чоң эмне ага өтөт? Дарыя. Эмненин суусу мол? Дарыянын. Жакында эмнеге көпүрө салынды? Дарыяга. Жайкысын эмнени тосушат? Дарыяны. Эмнеде ар түрдүү балыктар бар? Дарыяда ар түрдүү балыктар бар. Андан кийин эмгекчилер эмнеден толгон суунун ченеми менен эгин талааларын суугарууга жумшашат? Дарыядан. Бул сүйлөмдөн эмнени байкадыңар?
Оба, дарья деген зата точ, өзгөрүп, башка сөздөр менен. Нын, га, ны, да, дан мүчөлөр аркылуу өз ара байланышта болду. Зата точ, эмне, эмненин, эмнеге, эмнени, эмнеде, эмнеден деген суроолорго жараша өзгөрдү. Демек, сүйлөм ичинде сөздүн байланышын көрсөтүп турган нын, га, ны, да, дан мүчөлөрү жөндөмө мүчөлөрү деп аталат. Мына ошол мүчөлөргө ылайык өзгөрүп турушу сөздөрдүн жөндөлүшү болот. Кана балдар, кыргыз тилинде канча жөндөмө бар эле? Ооба, кыргыз тилинде 6 жөндөмө бар. Алар: атооч, илик, барыш, табыш, жатыш жана чыгыш жөндөмүлөрү. Ар бир жөндөмүгө кандай суроолор коюларын байкап, эсиңерге түшүрүп алгыла. Мисалы, атоош жөндөмөсүнө ким, эмне? Илик жөндөмөсүнө кимдин, эмненин? Барыш жөндөмөсүнө кимге, эмнеге? Табыш жөндөмөсүнө кимди, эмнени? Жатыш жөндөмөсүнө кимде, эмнеде? Ал эми чыгыш жөндөмөсүнө кимден, эмнеден деген суроолор берилет. Ал эми ушул суроолорго жараша мүчөлөрүн да аныктап көрөлү. Атоош жөндөмөсүндөгү сөздөргө мүчөлөр уланбайт. Илик жөндөмөсүнө нын мүчөсү уланат. Барыш жөндөмөсүнө га мүчөсү. Табыш жөндөмөсүнө ны мүчөсү. Жатыш жөндөмөсүнө да мүчөсү. Ал эми чыгыш жөндөмөсүнө дан мүчөлөрү уланат. Аягы үндү жана үнсүз менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшү өз ара 3-кө бөлүнөт. Биринчиси, аягы үндүү тыбыштар менен бүткөн зата тоош сөздөр. Экинчиси, аягы жумшак үнсүздөр менен бүткөн зата тоош сөздөр болот. Үчүнчүсү, каткалаң үнсүздөр менен бүткөн зата тоош сөздөр болуп бөлүнөт. Атооч, илик, барыш, табыш, жатыш, чыгыш жөндөмүлөр боюнча зата тоош сөздөрдү жөндөө учурунда жөндөмүлөрдүн башкы тыбыштарын кыскача жазуу менен гана жазып жөндөө жетиштүү болот. Бул ким балдар? Ооба, бул окуучу. Келгиле анда ушул окуучу деген зата тоош сөздү жөндөп көрөлү. Атооч ким? Окуучу. Илик кимдин? Окуучунун. Барыш кимге? Окуучуга. Табыш кимди? Окуучуну. Жатыш кимде? Окуучуда. Чыгыш кимден? Окуучудан болот. Ал эми бул эмне? Ооба, бул жайлоо. Келгиле анда жайлоо деген сөздү
Жөндөп көрөлү. Атооч эмне? Жайлоо. Ийлик эмненин? Жайлоонун. Барыш эмнеге? Жайлоого. Табыш эмнени? Жайлоону. Жатыш эмнеде? Жайлоодо. Чыгыш эмнеден? Жайлоодон. Булар жөндөмөнүн кайсы бөлүгүнө кирет? Азаматсыңар. Булар аягы үндүү тыбыштар менен бүткөн зат атоош сөздөрүнө кирет. Ал эми балдар, булар кимдер? Ооба, булар балдар. Келин анда балдар деген зат атоош сөздү жөндөп көрөлү. Атооч кимдер? Балдар. Ийлик кимдердин? Балдардын. Барыш кимдерге? Балдарга. Табыш кимдерди? Балдарды. Жатыш кимдерде? Балдарда. Чыгыш кимдерден? Балдардан болуп жөндөлөт. Ал эми булар эмнелер? Ооба, балдар, булар жаныбарлар экен. Келин анда жаныбарлар деген сөздү жөндөп көрөлү. Атооч эмнелер? Жаныбарлар. Ийлик эмнелердин? Жаныбарлардын. Барыш эмнелерге? Жаныбарларга. Табыш эмнелерди? Жаныбарларды. Жатыш эмнелерде? Жаныбарларда. Чыгыш эмнелерден? Жаныбарлардан болуп жөндөлөт. Ал эми бул жөндөмүн кайсы бөлүгүнө кирет? Ооба, булар аягы жумшак үнсүздөр менен бүткөн зат атоош сөздөрүнө кирет экен. Ал эми бул ким? Ооба, бул учкуч. Келин анда учкуч деген зат атоош сөздү дагы жөндөп көрөлү. Атооч ким? Учкуч. Ийлик кимдин? Учкучтун. Барыш кимге? Учкучка. Табыш кимди? Учкучту. Жатыш кимде? Учкучта. Чыгыш кимден? Учкучтан. Ал эми бул эмне экен? Ооба, бул бүркүт. Келин анда бүркүт деген сөздү дагы жөндөп көрөлү. Атооч эмне? Бүркүт. Ийлик эмненин? Бүркүттүн. Барыш эмнеге? Бүркүткө. Табыш эмнени? Бүркүттү. Жатыш эмнеде? Бүркүттө. Чыгыш эмнеден? Бүркүттөн. Ал эми бул жөндөмүн кайсы бөлүгүнө кирет? Азаматсыңар, булар аягы каткалаң үнсүздөр менен бүткөн зат атоош сөздөргө кирет. Келгиле балдар, Бекмурза агай деген чакан текстти окуп, андан кийинки тапшырмаларды аткарууга аракеттенип көрөлү. Мен окуп берейин, силер угуп, белгиленип жазылган сөздөр кандай сөздөр экендигин байкап отургула. Текстин темасы Бекмурза агай. Бизди Бекмурза агай окуткан. Бекмурза агайдын айткан сөздөрү эсибизден кетпейт. Бекмурза агайга биз абдан ыраазыбыз. Бекмурза агайды Токтогулдагы Кызыл Жазы айылынын эли өзгөчө сыйлашат. Бекмурза агайда акыл менен билимдин кени жаткан сыйт. Бекмурза агайдан таалим алган окуучулар
миң деп саналат. Балдар, Бек Мурза агай кандай мугалим болгон экен? Демек, Бек Мурза агай өз кесибин жана окуучуларын жан дили менен сүйгөн мугалим экендиги айтылган экен. Бек Мурза агайды айылдын эли да аны үзүрлүү эмгегин өзгөчө сыйлашкан экен. Келди анда балдар, Зата тоштон түзүлгөн Бек Мурза агай деген сөз айкашын жөндөмө мүчөлөрүнө ажыратып көрөлү. Атооч ким? Бек Мурза агай. Илик кимдин? Бек Мурза агайдын. Барыш кимге? Бек Мурза агайга. Табыш кимди? Бек Мурза агайды. Жатыш кимде? Бек Мурза агайда. Чыгыш кимден? Бек Мурза агайдан. Балдар, бул жөндөмлөрдөн эмнени байкадыңар? Зат атооч сөз канча сөздөн түзүлгөн экен? Ооба балдар, бул зат атооч сөз эки зат атооч сөз айкашынан түзүлгөн. Мындан сөздөр жөндөлгөндө жөндөмү мүчөлөрү анын акыркы сөзүнө гана уланарын байкасак керек. Балдар, Бек Мурза агай деген зат атооч сөзүнүн аякы тыбышы кандай тыбыш менен аяктаган экен? Бул жөндөмөнүн кайсы бөлүгүнө кирет? Азаматсыңар, булар аягы жумшак үнсүздөр менен бүткөн зат атооч сөздөрүнө кирет. Бүгүнкү сабакты жыйынтыктоо менен силерге бир нече тапшырмаларды даярдадым эле. Эгерде бул тапшырмаларды туура аткара алсаңар, анда бүгүнкү сабакты эң жакшы түшүндүңөр деп жыйынтык чыгарар элем. Келгиле анда тапшырмага көңүл бурсаңар. Китепти бакадан алчага, улутка, гүлгө деген сөздөрдөн барыш жөндөмөсүндө турган сөздөрдү белгилеп көргүлөчү. Белгилерден мурда эмнени эске алуу керек? Ооба балдар, барыш жөндөмөсүнүн суроосун эске түшүрүп алабыз. Демек, барыш жөндөмөсүнө кандай суроо берилет эле? Азаматсыңар, кимге жана эмнеге деген суроолор берилет. Демек, эмнеге? Алчага, эмнеге? Улутка, эмнеге? Гүлгө. Бардыңар туура таптыңар деп ишенем. Ал эми кийинки тапшырмабыз. Суунун мурастан, базарга, жайлоодон, дарактан деген сөздөрдөн чыгыш жөндөмөсүндө турган сөздөрдү белгилеп көргүлөчү. Мындан да биринчи суроосун эске түшүрүп алабыз. Чыгыш жөндөмөсүнүн суроосу кандай эле? Ооба балдар, чыгыш жөндөмөсүнө эмнеден деген суроо берилет. Демек, эмнеден? Мурастан. Эмнеден? Жайлоодон. Эмнеден? Дарактан. Азаматсыңар, силер да ушундай белгиледиңер деп ойлойм. Ал эми кийинки тапшырмабыз. Асан дүкөнгө, артист, мугалим, булбулда деген сөздөрдөн атооч жөндөмөсүндө турган сөздөрдү белгилейбиз. Мындан да биринчи суроосун эске түшүрүп алабыз. Атооч жөндөмөсүнүн суроосу кандай эле? Ооба балдар, атооч жөндөмөсүнө ким, эмне деген суроолор берилет. Демек, ким?
Asan. Kim? Artist. Kim? Muallim. En jakşı. Demek bugünkü sabah sizler üçün paydalı jana tüşünüktüü boldu degen ишенимдемин. Bugünkü sabahtan emneler esiңерде kaldı? Demek сүйлөм ичиндеги сөздөрдүн байланышын көрсөтүп турган нын, га, ны, да, дан мүчөлөрү жөндөмө мүчөлөрү деп аталары эсиңерде калды. Аягы үндүү жана үнсүз менен бүткөн сөздөрдүн жөндөлүшү өз ара үчкө бөлүнөрү эсиңерде калды. Биринчиси аягы үндүү тыгыштар менен бүткөн сататооч сөздөр. Экинчиси аягы жумшак үнсүздөр менен бүткөн сататооч сөздөр. Ал эми үчүнчүсү каткалаң үнсүздөр менен бүткөн сататооч сөздөр болуп бөлүнөрү эсиңерде калды деген ойдомун. Демек, бүгүнкү сабактан сататоочтун жөндөлүшү кандай болуп бөлүнүп жөндөлөрүн билдиңер жана аларды салыштырып көрдүңөр. Ошондой эле сөз түркүмдөрдүн эң негизгиси сататооч экендигин дагы түшүндүңөр. Эле сабак. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Бардыгыңарга ийгиликтүү күн каалоо менен биргеликте жоопкерчиликтүү окуучулардан болгула демекчимин. Кийинки сабакта жолугушканча сак саламатта калгыла. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат.